Учурда тоют жыйноо мезгили Алай районунда кызуу жүрүүдө. Тоолуу аймакта жергиликтүүлөр тыным албай малдын тоютун камдап алуунун аракетин көрүшүүдө. Алай районунун Терек айылынын тургуну Назарбек Дадаев 10 күндөн бери чалгысын колунан түшүрбөй, болгон чөбүн калтырбай ооруп жыйнап алуунун аракетинде. Айтымында кыш мезгили 6 айга созулган тоолуу аймакта тоютту көбүрөөк камдашат. Быйыл жаан-чачындын аздыгынан чөп жакшы өспөй аз болуп калды. Чөптөрүбүз күйүп калып болбой калды. Жамгырда жабаттар болбойт экен, суусуз болбойт экен да. Сугарчу элеңизде дайыма? Дайым сугарат элек. Мен боюмда эле болот эле мына жерчи. Быйыл өзгөр көрүп атасыңар болгонун. Болбой калды, такыр эле жок да чөп. Бизде көбүнчө топоз кармайт. Эми алар талардан оттойт да. Анан бул колго кармалбайт. Ошодон топоз кылышат. Жылкы кылайын десем мына жакта учуп кетет. Бизде муу, ечки, кой ушулар. Тоют жыйноо мезгили Ош облусунун Араван карасы өзгөн аймактарында бүтүп калса, тоолуу райондордо кызуу жүрүүдө. Ушул күнгө карата 70% тоют жыйналып бүттү. Жалпысынан айта турган болсок, облус боюнча быйылкы жылга карата 770 000 тоннанын тегерегинде тоют камдоо пландалган болсо, бүгүнкү күндө бир 500 000 тоннанын тегерегинде тоют камдалды. Же болбосо бир 65-70% тегерегинде бүгүнкү күндө тоют камдалды. Быйыл тоют начар болуп, малды көп кармагандар сатып алууга аргасыз болушууда. Мындан улам бир таңгак тоюттун баасы 250-300 сомдун тегерегинде сатылууда. Кышкысын тоют тартыштыгы жаралбаш үчүн тоолуу аймактын калкы карасы өзгөн Араван райондорунан тоют катары өстүрүлгөн беде, жүгөрү, арпа сатып алып камдашууда. Самара Асанова, Нурбол Талантбек уулу, ЛТР, Ош облусу.